Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 5 баш афган коюн көрсөтүп беребиз. Учурда биз Сокулуктун өзүндөбүз, Чүй облусу. Афган кой издегендер болсо, көрүңүздөр. 5 баш афган кой, жаштары 6 тиштен башталат. 6 тиштен өйдө карап кетет жаштары, туугандар. 8 тиштери да бар. Төртөөсү козулуу, бирөөсү козусуз. Тетиги чекеде жашыл бирка кой, ошол козусуз. Мына жерде бүт баары козулар менен жүрөт. Мисалга алсак, мынау эркек экен. Мынау бул ургач экен. Мынау дагы ургач экен, туугандар, козулары, төрт козу бар. Мына кичинтай, бул эркек экен. Козулары экөөсү эркек, экөөсү ургач. Анан мондай бир красавица, күчтүү кой бар экен. Катуу суукта туулуп, түндө козусун суукта тебелеп өлтүрүп алыптыр. Ушул кой экен. Буюрса, жакшы кочкоруңуздар болсо, алып койсоңуздар болот экен. Куйругу да өтө түшмө эмес. Жакшы кой экен эми. Семирсе, куйруктары да бир аз көтөрүлсө керек. Мындай ээктери чыккан, мына ооздору, тумшуктары чоң кой экен, э. Өзүңүздөр койду көрдүңүздөр конструкциясын. Койлордун бою 85тен кичинеси жок болуш керек, э. Үчөөсүнүн бою 90 экен. Мынау кой, тетиги мынау койлор аркы жакта турган бойлору бийик койлор экен, туугандар. Эң бою кичинекей мынау окшойт. Бүт баары бир 85тен жогорку, бойлору бийик бойлуу койлор экен. Ушулар сатылат. Бааларын 45 миң сомдон коюптур. Болгону кулактары кыска, өзүңүздөр көрдүңүздөр, түшүндүңүздөр. Ошон үчүн 45 миңден койду. Булар желательно эмеге коюш керек. Арашан кулактуу кочкор койсоңуздар, мындай 60-70%, балким 50% вероятность бар да, кулагы узун түшүп калгангачы. Афган кочкор койсоңуздар, ушундай тууло бериши мүмкүн. Чунак, кээ бир жерлерде чүрөк деп коет мындай кулактуу койлорду. Бул афган койлордо көп кезигет. Ошон үчүн желательно буларга арашан кочкор коюш керек. Булар эми козулары турат, мына көрдүңүздөр. Анан кулактары узун афган койлор болгондо, кеминде булардын баасы 60 миң болот эле, туугандар. 65, 62 миң деп чыгып, кеминде 58 миңден, 58 миңден жогору сатылмак. А тетиги кой өзү эле бир жакшы бааны түзөт экен, мына чекедей кулактуу кой, көрдүңүздөр, конструкциялары да өтө сонун. Ошон үчүн, туугандар, баягы чунак кулак болуп аткан үчүн 45 миң сомдон сатыкка чыгарды. Жолуңуздарга кое берет экен. Дагы өзүңүздөр сүйлөшүп көрөсүздөр. Кыскасы, мынагу жалгыз кой ушу 45 миң ичинде почти подарочный баада кетип атат. Көк бирка, көрдүңүздөрбү? Ал буюрса, бала таштаган эмес, тууган да. Түндө катуу суукта январда тууган экен. Козусун тебелеп өлтүрүп коюптур койлордун ичинде. Биринчи тууган экен ошол кой, биринчи болуп. Эми буюрса, күн ысыса, күүгө да уже келе баштаса керек. Апрель, майда көп койлор качат кайрадан. Семиз койлор буюрса, жакшы кочкордон качырып аласыздар деген ойдобуз. Мынау кой көрдүңүздөр, э? Эч биринин куйругу аккан эмес. Афган породасына салыштырмалуу куйруктары өтө жакшы. Сиздер койлорду көрдүңүздөр, дагы байланышып көрөсүздөр. Кыскасы, иши кулагында, кулагынан башка жагы бүт жагы жакшы. Сиздерге айттык, арашан кочкор, желательно кулагы узунураак кочкор коюп көрүңүздөр, туугандар. Балким түшүп калаттыр. Бааларын да ошон үчүн жөндүү баа койду. Булардын дареги Сокулукта, дагы бир ирет кайталап коеюн, 45 миң сомдон баасын койду. 5 башка, туугандар. Байланышып көрүңүздөр.